Мына ушундай кадырман теле көрүүчү, биз болсо көрсөтүүбүздү андан ары карай улантабыз. Жылуу жумшак жаткандарга ордуңуздан туруңуз дагы Регион телеканалына сөзсүз кошулуңуз деп айталы. Анан бүгүн дагы 2-маегибиз бар. Төрүбүздөн коногубуз орун алды. Кесиптешин тааныштырып өтсүң. Ооба, жакыныраак келиңиздер. Себеби азыр пайдалуу, ушул азыркы учурда коомубузга керектүү болуп аткан суроолордун алкагында сүйлөшөлү деп атабыз. Бүгүн 12 жылдык билим берүү боюнча сүйлөшөт экенбиз. Кесиптеш анда экинчи мейманыбыз менен тааныштырайын. Билим берүү министрлигинин алдындагы республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунда окуу методикалык илимий иштер боюнча директордун орун басары Океева Жаркын Сабырбековна. Саламатсызбы? Чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Рахмат сиздерге ушинтип таңкы эфирге чакырып, конок катары маек бериңиздер деп суранганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Учурдан пайдаланып, мен билим берүү тармагында эмгектенип жаткан жалпы жамаатыма, кесиптештериме, мугалимдерге терең ыраазычылык билдирип, салам айткым келет. Негизи сизди жөн жерден чакырган жокпуз, анткени азыр ата-энелер түшүнбөй жатат, кесиптешим. 12 жылдык билим берүү окутуу керекпи, керек эмеспи, анан класстан класска секиреби, секирбейби, анан кандай болот деген суроолор, түшүнбөстүк окуялар. Секиреткен, жарымдар секирбейт анан кандай болуп калышат деген эле ата-энелердин түшүнбөстүктөрү пайда болууда, эми коомчулукта, соц тармактарда. Анан ушул илимий кызматкер катары азыркы учурда сиздер мугалимдерди дагы, жалпы педагогдорду, ошондой эле жалпы коомчулук дагы бир маалыматтарды таркатып атасыздар. Анан ошол секирик боюнча баштасак биринчи. 0-класс, 1-класс, 2-класс, кайсы класстар секирик жазашат? Кененирээк айтсаңыз. Чоң рахмат, абдан жакшы суроо болду. Ушул суроо абдан коомчулуктан көп келет бизге. Анан секирик боюнча айта турган болсок, быйыл 1-класска 2019-жылы төрөлгөн окуучулар келет да. 1-январдан 31-декабрга чейинки. Булар 1-класска отурушат, ал эми 0-класста окуп жаткан окуучулар, анан жанагы балдар бакчасында баягы даярдоо тайпасында окуган балдар 2-класска дароо отурушат да. Бирок бул жакта мындай да, бардыгы эле жана 480 сааттык наристе программасын окубаган балдар бар да, баягы бала бакчага барбаган балдар бар, 0-класска барбаган балдар бар. Алар где-то бир 98% азыр окуудан өтүштү, калган пайызы окубаган балдар да. Алар үчүн атайын министрлик тараптан курстар уюштурулуп жатат кыска мөөнөттөгү. Ошо балдарды окутуп, анан келерки окуу жылына уже 2-класска окууга мүмкүнчүлүктөрү бар да. Мисалы, азыр менин балам 0-класста окуйт да. Орус мектептин кыргыз классында окуйт. Анан 2-класска секиргенде ушул жылдын аягына чейин секиреби же тескерисинче сентябрда, мисалы 1-класс болуш керек да. 1-класс болбой эле тескерисинче 2-класска отурабы? Ошол жөнүндө кененирээк айтып бериңиз. Ооба, азыркы 0 класста окуп жаткан окуучуларыбыз атайын даярдоо программасынан окуп атышат да. Булар дароо эле 2-класска отурушат да. Анан менде мындай суроо бар. Негизи баягы азыр 12 жылдык билим берүүгө өтүш дагы бир талаптарды, кандайдыр бир маселелерди жаратып атат да. Анан негизи ушул 12 жылдык билим берүүгө өткөндө окуу китептери, мугалимдер үчүн окуу методикалык колдонмолор кандай ишке ашат азыр ушул жаатта? Абдан жакшы. Бул боюнча дагы министрликтин алдында түзүлгөн окуу китеби басма үйү бар. Ошолор иш алып барып жатат да. Демек бүгүнкү күндө математика предмети толугу менен китептер жаңыланды. Даяр болуп калды. Андан сырткары табигый илимий предметтер боюнча китептер жаңыланды. Анан англис тили боюнча. Мисалы, математика боюнча жаңыланганда бардык класстарга 1-класстан 12-класска чейин бардык китептер жаңыланды да. Рахмат, негизи бул учурда сөзсүз түрдө мугалимдер биринчи орунда да. Мугалимдер даяр болуш керек 12 жылдык билим берүүгө. Мугалимдердин даярдыгы боюнча сүйлөшпөйлүбү? Мугалимдердин даярдыгы боюнча абдан жакшы даярдыктар жүрүп жатат. Быйыл атайын Сингапурдан келген мугалимдер биздин республика боюнча 80ден ашуун мастер тренерлерди окутушту. Именно математика анан илим багыты боюнча. Анан ал 80 тренер аймактарга бөлүнүп, бардык ошо STEM предметтерди окутуп чыгышты. Урматтуу теле көрүүчү, 16 миңден ашуун мугалим окушту. Жакшы экен. Урматтуу теле көрүүчү, таңкы Регион бүгүн 12 жылдык билим берүү боюнча сүйлөшүп жатат. Эгерде сурооңуз болсо, түшүнбөгөн же болбосо каалоо тилегиңиз болсо, экран астындагы номерлерге калтырсаңыз болот. Сөзсүз түрдө 12 жылдык билим берүү боюнча кесиптешим көпчүлүгү түшүнбөй жатат. Демек, ушул жерде азыр сурооңузду берип калсаңыз, биз сизге жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Анан баягы 12 жылдык билим берүүнүн баягы биздин коомчулук түшүнбөстүктөн баягы ар кандай сын пикирлерди айтып атышат. Анан
баягы ар тыйындын эки жагы болот дегендей, бул сиз ошо илимий кызматкер катары 12 жылдык билим берүүнүн артыкчылыктарын айтып кетиңизчи эфирден. Артыкчылыктары өтө жакшы. Биздин балдар биринчиден баягы кесиптин көпчүлүгү STEM предметтерге багытталат экен да келечекте. Демек азыркы учурда биз балдардын ошол кесипке багыттап окутуу жүрүп атат да. Демек баягы биздики модель 6-3-3 болуп атпайбы? 6 деген бул 1-класстан 6-класска чейин башталгыч мектеп болот да. Демек ал жактан балдарга негизги билимдер берилет. Балдар жана сабаты жоюлат да, баягы китеп окуйт, тамга тааныйт, жазганды үйрөнүшөт. А экинчи этап бул уже функционалдык сабаттуулугун калыптандыруу да. Бала ошо сабаттуу болуп эле азыр коомчулукта жетишсиз болуп атат да. Именно бизге функционалдык сабаттуулук жетишпей атат да балдаргачы. Демек алган билимдерин жашоодо пайдалануу бул экинчи этапта жүргүзүлөт да, функционалдык сабаттуулугун калыптандырабыз. Үчүнчү этапта бул кесипке багыттап окутуу. Демек балдарыбыз 10-чу, 11-чи, 12-чи класста уже бир кесиптин ээси болуп чыгат да, ошого багытталышат. Демек ушул мектеп бүткүчөк деле кандайдыр бир өзүнүн функционалдык сабаттуулугу, демек артыкчылыктары менен кандайдыр бир орто кесиптин адиси катары чыгат экен да 12 жылдык билим берүү. Демек 12 жылдык билим берүүдө жаңы сабактар, жаңы предметтер кошулат. Ооба, жаңы сабактар, жаңы предметтер, жаңы методика баардыгы жаңыланат. Биздин мектеп гана эмес, бала бакча, анан жогорку окуу жайлар, орто билим берүүчү окуу жайлардын баардыгы өзгөртүлөт да. 12 жылдык деп атат, азыркы учурда китептер да басылып атат. Анан биздин Сингапурдан келген тренерлерибиз аймактарды кыдырып мугалимдерди окутуп атат деп атпайсызбы? Анан баардык нерсе ошол биздин мектеп алтын уябызга келип такалат да. Анан мектептерде окуу шарттары, класстар, материалдык база, техникаларыбыз кандай болот эми бул жаатта? Албетте бул дагы бизге керек, себеби жаңы моделге өтүп аткандыктан жаңы техника, жаңы лабораториялык жабдуулар керек болот да. Ал үчүн атайын министрлик тараптан жумушчу топ бизде түзүлдү. STEM предметтер боюнча атайын лабораториялар ачылып, ошолорго керектүү жабдуулардын тизмеси такталып жатат. Демек ошонун негизинде дагы бир министрлик атайын жумушчу топ түзүп, мектептерге жетишпеген бир техникалык базаларды бериши мүмкүн. Негизи ушул 12 жылдык билим берүүгө өтүүнүн канчалык зарылчылыгы бар эле? Зарылчылыгы бизде азыркы окутуп жаткан система бул балдардын сабатын гана жоюп коюп атабыз да. Алар мындай алган билимдерин жашоодо колдоно албай атышат да. Турмушта. Дүйнөлүк аренага чыкканда баягы аксап калып атабыз. Аксап калып атабыз да. Ошон үчүн ошондой баланын жөндөмүн өнүктүрүш үчүн, турмушка алган билимдерин пайдалана алыш үчүн ушундай билимге өтүүгө туура келип атат. Бул абдан жакшы модель. Жакшы. Бул 12 жылдык билим берүү негизи дүйнөлүк стандарттын талабы турбайбы? Демек башка өлкөлөр, мамлекеттер эми биз кечирээк быйыл гана ошол системага өтүп атыптырбыз. Анан коомчулукта мындай деген дагы сын пикирлер айтылып атат да, кесиптеш баягы 12 классты бүтсө, анан деген убактысы дагы өтүп кетет деп, жанан ошол боюнча маалымат берип кетиңизчи. Баягы соц тармактарда эч кандай жаш өтпөйт, ошол эле курак болот деп атат. Анан сиз ушул адис катары дагы. Туура, бул баланын баягы жашы быйыл азыркы системада бала 17 жашында мектепти бүтүп атса, 12 жылдык окууга өткөндө деле баланын жашы 17 жашында уже колуна аттестат плюс кесипке багытталган сертификат алып чыгышат. Мынакей, урматтуу телекөрүүчү, эгерде сиз дагы кооптонуп, ойлонуп жатсаңыз, эми балам 17 жашында эмес, баягы 18-19да окууну бүтүп калат турбайбы, анан бир жылы текке кетет турбайбы деп кабатыр болуп аткан болсоңуз, мурдакы окуу системасында 17-18 жашында бүтсө, азыр деле ошондой эле жаш куракта болот экен. Болгон эле окуу системасы, окуу тартиби, предметтер кошулат экен. Тескерисинче бир топ окуучуларга жакшы болчудай. Кесиптик билим берилет экен. Ыңгайлуу болот экен да. Мисалы эжекем айтып өткөндөй бир 3-чү этап менен балдарыбыз атайын бир орто кесиптик адистикке ээ болот экен. Анын ичинде дагы ошол кесип боюнча кандай кесиптер кошулган атат? Мисалы ычмачылык, тикмечилик, чач тарач, ашпозчулук, айдоочулук, ширетүүчү деген сыяктуу. Демек бала өзүнүн жөндөмүн ача алат да бул жерден. Анан кесиптик окуу жайларга эме болуп калбайбы? Кедергисин тийгизип калбайбы лицейлерге деген. Бул жерде деле жана 9-дун базасы менен кеткендер кете беришет.
Анан жок, мен 11 классты 12 классты бүтүрүп аттестат алам дегендер калып анан ошондой кесипке багыттап билим алса болот да. Демек, мисалы 11 классты бүткөндө жөн эле аттестат эмес, кайсыл бир кесиптин ээси деген дагы кошумча Сертификат берилет. берилет экен. Жакшы экен. Демек, кайсыл бир жерге жумушка киргенге даяр болот экен, сертификаты менен барып эле жумушка орношсо болот экен. Менде мындай суроо бар. 0 класс, 2 класска аттаса, 2 класстын деңгээлине баардыгы эле жете бербейт да, чынында баягы баланын кабыл алуусу азыркы учурда жөндөмү ар башкача болот да. Анан бул учурда балдар кыйналып калбайбы? Ооба. Абдан жакшы суроо болду да. Бизде келе жаткан окуу жылында 2 класстан экөө болгон атат да. Бирөөсү 0 класстан 2 класска аттагандар, экинчиси 1 класстан 2 класска аттагандар. Албетте деңгээли ар башка болот да булардынчы. Ошон үчүн 0 класстан 2 класска аттагандар булар жаңы программа менен окушат. Ал эми 1 класстан 2 класска аттагандар азыркы биз окутуп аткан эски программа менен окушат да. Айырмасы ушунда болот. Ошондо 12 жылдык менен ушул жаңы окуу жылында өтүп атпайбызбы? Анан мугалимдер үчүн жаңы стандарттар иштелип атат атайын, э? Албетте жаңы стандарттар, жаңы окуу методикалык комплекстер иштелип чыгып атат. Мугалимдер үчүн атайын даярдалып чыкты. Буюрса, мугалимдерди даярдоо. Мисалы, ушул жактан дагы баягы биздин мугалимдерибизде маалыматы жок болуп калышы чыгар да. Анан мугалимдер сиздер менен байланышып, ушул өзүмдү өнүктүрөм, кандай билим алам, 12 жылдык боюнча маалымат алам деп сиздерге кайрылса болобу? Ошол жөнүндө да маалымат берип Ооба, албетте бизге курска келген ар бир мугалим сурашат, 12 жылдык боюнча эмнелер бар, бизди да окуткула деп. Анан биз мугалимдерди баягы окуучулар менен жалгыз калтырып койбойбуз. Албетте 1 жыл бою биз быйыл 1-2, 5, 8 класстарга сабак берген мугалимдерди окутуу пландалууда да. Август айында буюрса окутуу башталат. Секире турган класстар. Секире турган класстар мугалимдердин тизмеси такталып атат азыр. Азыркы учурда анан буюрса окутуу пландалды. Аларды 1 жыл бою биз методикалык жактан колдоп турабыз. Жакшы экен. Демек, мугалимдерди окутуу иш-чаралары дагы бар экен алдыда. Ооба. Негизи мугалимдер кесиптеш баягы ар бир нерсени илип алып, анан сөзсүз түрдө баардык нерсени бат үйрөнүп кеткен адистер болушат. Анан андыктан сиздерге деле бир оор эмес болуш керек мугалимдерди окутуу, бат эле тил табышып иштеп кетесиздерби? Албетте эми бул баардыгыбыз эле баягы биринчи жолу өтүп атабыз 12 жылдык, анан кооптонуу, тынчсыздануу болуп атат. Бизге баягы коомчулуктан колдоо керек, мугалимдер тараптан демилгелүүлүк керек. Ушундай баарыбыз биргеликте чогуу өзгөрүүгө багыт алсак, менимче иштешүү аябай жеңил болчудай да. Жакшы экен. Азыр мугалимдер дагы өздөрү кооптонуп чочулап атса керек. Албетте чочулап жатышат. Биз кайсы китеп менен окутабыз, кайсы стандарт менен окутабыз, бизди ким окутат деген суроолорду аябай беришет. Алар кооптонбой эле койсун, буюрса аларга жардам берүүчү адистер бар. Жакшы экен. Мына көрөрмандар ушул 12 жылдык билим берүүнүн артыкчылыктары жана ошондой эле анын кандай бир тартипте ишке ашатына ушулар боюнча сиздердин кызыккан суроолоруңуздар же бир өзүңүздөрдүн түшүнбөй жаткан нерселериңиздер болсо WhatsApp тармагынан жазсаңыздар болот. Ооба, суроо келиптир бул жакта. Саламатсызбы, түз эфирде жол туратко суроо берсем болобу дейт. Кантип окуп үйрөнүш керек, кантип баарына жетишиш керек дейт. Анан 9 классты бүткөн окуучулар кантип окушат дейт. Жакшы суроо болду. Туура, эми баягы көп нерсеге жетиш үчүн убакытты туура пайдаланганды үйрөнүш керек да. Баарыбыз тең эле азыр изденип окуунун үстүндө болобуз, иш менен окууну айкалыштырып келебиз да. Анан 9дун базасы менен деле кетип, жанагы орто окуу жайларга барса болот. Ал жактан дагы ошо 12 жылдык программа менен окушат. Мисалы, 11 классты бүтүп, анан кайра дагы кесиптик билим алууга болобу же 11 классты бүткөндөн кийин баягы кесиптик лицейлерге окуганга мүмкүнчүлүк жокпу? 12 жылдык боюнча айтып атасыз. Албетте болот, жогорку окуу жайларга тапшырып, андан ары кесибин жогорулатса болот. Жогорку окуу жайлардын дагы окуу мөөнөтү кыскараак дегендей дагы бир кептер болуп атат да. Балким мисалы үчүн бакалаврдык жаатта 4 жыл окуса 3 жыл, ошол боюнча дагы маалымат бере кетсеңиз. Алар боюнча эми ошондой маалыматтар айтылып атат, бирок коомчулукка так азыр айтыштан кооптонуп турабыз. Бул боюнча атайын адистер жооп берсин. Анан бала бакчаларда дагы окуу методикасы өзгөрөт экен, анан бала бакчадагы балдарга оор кыйын келип калбайбы деген. Жок, андай чочулоо болбош керек. Аларга тескерисинче жеңил элерээк болуп калат да.
андай кооптонуу оорлошуп кетет, татаалдашып кетет деген кооптонуу болбош керек. Баардыгы жеңил, жакшы болот. Урматтуу ата эне, эгерде сиз уулдарыңыз, балдарыңыз 0-класста окуса, демек чочулап айткенсиз 1-класска эмес, 2-класска отурат экен дароо эле. Анан жаңы окуу жылына келген окуучулар дагы 2-класска отурат экен, бирок балдардын кабыл алуусуна жараша болот экен. Класс көтөрүлгөн менен баягы сабактар оор эмес, жеңил. Биздин ата энелер ошентип коркуп атат. Азыр мисалы бир ата эне суроо берип атпайбы, кантип жетишет баарына деп атат да. Демек окутуу процесси ошондой эле болот, болгону эле класстар алмашат. Баягы 1-класстар азыр мурда 7 жашында келсе, азыр 6 жашында келип калып атпайбы? Алар чын эле кыйын болуп калат деп ата энелер баягы кооптонуп атышат. Аларга биз баягы мектептегидей элестетпеш керек да, тынч отур деп баягы бир жерге отургузуп коюп сабак окутат деген болбош керек. Аларды биз мектепке адаптациялайбыз да, көндүрөбүз. Аларга оюн формасында болот сабактар. Аларга жеңил болот да. Анан 1-класстан 6-класска чейин эме болуп калат экен, начальник класс, башталгыч класстар болуп калат экен. Азыр болсо 1-класстан 4-класска чейин башталгыч класс болуп атат. Баягы этап менен өтүп атабыз да, быйыл ошо 4 класс эле өтөт да. 1-чи, 2-чи, анан 5-чи, 8-чи класстар. Анан толугу менен биз 2027-2028 жыл окуу жылында толугу менен 12 жылдык өтөбүз. Жакшы экен. Окуу китептери деп айтып атасы, Билим берүүлүк министрлигинин астында да атайын ушунча өзүндө бир китеп жазган авторлор, ошо китептер менен иштегендер бар да. Анан бул китептер негизи ошол 12 жылдык билим берүүгө шайкеш келген, ошонун стандарттын негизинде жазылып атабы ошол? Ооба, бизде атайын Сингапурдан адаптацияланып келген китептер бар. Ошолорду которулду. Эми азыр адаптациялоо иштери жүрүп атат да. Анан китеп маселеси боюнча эми жаңы окуу жылына даярдап атышат. Такыры жетишпей калса, типографиядан чыгарып онлайн баягы санарип китепканада электрондук китепканаларды чыгарабыз, интернеттен алып. Негизи азыр деле окуу куралдары толук жетишсиз, кээ бир окуу куралдарын ата энелер өздөрү сатып алат да. Анан 12 жылдык билим берүүдө эми кандай болот? Окуу куралдарын жеткире алабызбы? Анткени жалпы Кыргызстан боюнча бардык мектептерге тегише жеткириш керек деген. Китептер боюнча баягы тегиз жеткизгенге аракет кылып жатышат. Бизде азыр 4 эле класс боюнча китептер даярдалып жатат да, аларга жетиштүү болот. Эгер такыр жетишпей жатса, анда жанагындай санарип китепкана боюнча маалымат алышса болот да, электрондук түрдө китептерди колдонушса болот. Анан азыркы учурда ошол популярдуу болуп аткан бул STEM сабактары боюнча да кыскача жалпы көрөрмандарга айтып кетиңиз. Мунун максаты кандай? STEM сабак деген эмне эле дегиле? STEM сабак бул илим, техника, инженерия жана математика сабактары бириктирилген сабакта. Демек булар боюнча атайын баягы окутуулар жүрдү. Балада сөзсүз түрдө STEM предметтер боюнча билими, көндүмдөрү, билгичтиктери болуш керек экен да. Бул азыр коомдо актуалдуу болуп атат. Анан STEM сабактары боюнча мугалимдер атайын окуудан өтүштү. Абдан жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп жатышат. Жакшы экен. Эми атайын бизге убакыт бөлүп келип бердиңиз. Ыраазычылык билдиребиз ата энелердин түшүнбөгөн суроолоруна, биздин суроолорго жооп бердиңиз. Сизди биз негизи жөн жерден чакырган жокпуз. Анткени учурда азыр Кыргызстан боюнча бардык ата энелер ушул эмне болду экен, анан 1-класстагы балам 2-класс болобу, анан окуп жетишеби, оор эмеспи, балам кабыл ала алабы, окуй алабы, окуй албайбы, анан 1-класска бара турган балам 2-класска отуруп калса кантип жетишет деп, анткени биз 1-класска барганда жаңыдан тамга таанып баштаса, анан 2-класс болуп калса демейди отуруп алып окуп кетиш керек болот, анан анын баарын жасай алабы деп кооптонуп атат да. Урматтуу телекөрүүчү, демек ар бир баланын жөндөмүнө, көндүмдөрүнө, кабыл алуусуна жараша болот экен. Тескерисинче 12 жылдык билим берүүдө пайдалуураак кайсыл бир кесиптин ээси болуп чыгат экен. Анан дагы бала кандай окуса мурда ошол эле сабактар анан бирок жеңилирээк, анткени лабораториядагы баягы жабдуулар менен камсыздалат экен, жаңы жабдуулар менен, лабораториялык жабдуулар менен. Эми ыраазычылык билдиребиз телекөрүүчүлөргө, кайрылуу жолдобуз. Жалпы көрөрмандарга. Абдан рахмат сиздерге. Ушу Регион телеканалынын жалпы эмгек жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Ушундай коомчулукта актуалдуу болуп жаткан 12 жылдык билим берүү боюнча маалымат берүү максатында ушул эфирге чакырып маалымат алганыңыздар үчүн рахмат. Эми эмне дейбиз, баарына ден соолук. Ушул ыйык ороз айында чакырып жатасыздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Өлкөбүз өнүгөрсүн, өсө берсин. Акыркы суроону айтып койбосом азыр телекөрүүчү капа болуп таарынат. Саламатсыздарбы? Менин неберелерим 4,5 жашынан окуп калган, 5,5 жашынан
экинчи класска которулабы ошондо дейт. Биринчи класстагы окуучулардын жашы канчада болот деген суроо. Абдан жакшы суроо болду да. Биринчи класстын азыркы биринчи класстардын жашы бул 5,5-6 жаш болуп калат да. Демек 2019-жылдын 1-январынан 2019-жылдын 31-декабрына чейинки баардык балдар, төрөлгөн балдар биринчи класска барышат. Аттан алат. Мына ушундай. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн өзгөчө маек болду десем болот. 12 жылдык билим берүү боюнча маектештик. Бүгүнкү биздин маегибиздин коногу Билим берүү министрлигинин алдындагы педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунда окуу методикалык жана илимий иштер боюнча директордун орун басары болуш деген Океева Жаркын Сабырбековна болду. Айтор биздин билим берүүдө эч качан коркпоңуздар, кооптонбоңуздар, себеби бул бизге пайдасын гана берет экен. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчү, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып баратат. Демек биз кесиптешим экөөбүз сиздер менен коштошууга аргасызбыз. Ооба, кесиптешим сиздер менен Жазгүл Эжекен болду жана ошондой эле мен Адилет. Сиздер менен 1 саат алкагында маектештик. Кудайым буйрса эртеңки эфирлерибизден жолугушканча аман туруңуздар.